Шектенбеңиз. Ар бир сиздин тилиңизден чыккан салават пайгамбарыбызга жетет, пайгамбарыбызга көрсөтүлөт, пайгамбарыбызга сунушталат, пайгамбарыбызга айтылат. Ошон үчүн, иншалла, ким канча салават айтса, ошончолук, машалла. Устаз, менин күйөөм зына жолунда жүрөт. Эки кыз, бир уулубуз бар. Баш кошконубузга 5 жыл болду. Менин сабырым калбады, эмне кылсам болот? Астагфируллах ва атубу илей. Туугандар, зына бул чоң күнөө, өкүмү арам. Зына кылып аткан учурда ыймандан ажырап калат. Өлүм келип калса, ыймансыз өлгөнүн коркунучу бар. Тем более аялы бар экен, бала чакасы бар экен. Абийир барбы, жокпу? Адам өзүн кичине кармаш керек, болбосо ак нике менен башка кошулуш керек. Бала чакасы болуп туруп, анан ар кандай оорулар. Пайгамбарыбыз айткан: кайсы коомдо зына көбөйсө, ата бабалары укпаган оорулар көбөйөт деген. Ошонун кесепетинен башка балдар ооруп өлөт. Кайсы коомдо зына көбөйсө, ата бабалары укпаган оорулар көбөйөт. Азыр кара, мен эсимде, 90-жылы Бишкекке келгенимде, мына Москва Советский көчөдө аптека Моссовет деле бар эле, а эстеген аякта да болсо керек эле, эмеде, Фрунзедеги. Азыр сиз о мынакей бир эле көчөдө канча аптека, 24 саат аптека иштеп атат, иштеп атат. Дары ушунчалык көп, оору андан көп, оору бүтпөйт. Зына көбөйгөндө, тууган, кан төгүү көбөйөт. Болгондо дагычы, коркунучтуу кан төгүүлөр көбөйөт. Угуп атабыз, азыр көрүп атабыз, маалыматтардан окуп атабыз, эмне деген зына болуп кеткенден кийин кандай устукандап таштагандарын. Эмне деген акмактык? Кармаш керек да адам өзүнө, тем более үйлөнүп алгандан кийин, аялың болгондон кийин. Аллаху акбар, Алла тофик берсин. Сабырым калбады, эмне кылсам болот деп суроо берип атат. Бизде ушул зикир, дуа кылып, Алладан ыйлап ыйлап сураңыз. Келгенден кийин жакшы түшүндүрүңүз. Бизди булгабаңыз, бала чаканы булгабаңыз, үйдү булгабаңыз, ырыскыбызды булгабаңыз. Жакшы түшүндүрүң, мындай урушуп тирешип эмес. Анан мүмкүн болсо, карап, мечитке жибериңиз, сабакка барсын, умрага барсын, дааватка чыксын, кичине бир жакшылардын жолун жолдосун да, кичине шайтандын жолунда эле жүрө бербей, капкаякта бир бузулгандардын аркасынан жүрө бербей.